Бул дүйнөдө мындай бир кыйналгандын көпчүлүгүчү максаты жок адамдар кыйналат экен. Анан ошол максатты коюп туруп, бирок максатына жетпей алып кыйналган адамдар кыйналат экен. Ошол себептен, мисалы, максат койдуңбу, эми ошол жолдочу мындай тикенек болот, бирөө баягы аркаңан жамандайт, кулайсың, тоолоносуң. Бирок ошол адамдар, ошо максат койгон адамдар максатына жетпей калса дагы, ошол максатка чейин далай деген тажрыйбаны куруп алат экен да. Тажрыйба жашоодо, ошол тажрыйбасы аны башка максат кое турган болсо, ошол нерсеге жеткизет. Бирок көп убакыттарда бизде мындай бир кичинекей бир болбогон максатты коюп алат экенбиз. Кичинекей бир болбогон максат: үй алыш керек, машина алам, мал чогултам. Жок, бул максат эмес чынындачы, бул муктаждык. Ошол максат койгондо, мисалы, кандай десең, бул үммөткө пайда келтире турган, адамзатка пайда келтире турган адам болушум керек деш керек экен да. Ушундай бир мен алып аткан нерсем, жашоомдо болуп аткан нерсе, мен үммөт үчүн, кыргыз эли үчүн, мисалы, дүйнө адамдары үчүн колдоном, коротом деген максат болуш керек.